Тоо кен иштеткен «Кайди» жоопкерчилиги чектелген коомунун ишмердүүлүгүндө Кара Казык кенинде руданын курмандыгы, алтындын өлчөмүн так аныктап, экологияга зыяны тийбегидей иликтеп чыгуу зарыл. Анда иштелип чыккан калдыктарды сактоочу жайды талапка ылайык жүргүзүү керек. Өнөр жай, энергетика жана кен байлыктарын пайдалануу мамлекеттик комитети тарабынан «Кайди» жоопкерчилиги чектелген коомуна берилген лицензияда 1 тонна рудада 4,57 грамм алтын бар деп берилген. Ал эми райондогу жарандык коом тарабынан «Кыргызстандын кен байлыктары» деген китепте Кара Казык алтын кенинде 1 тонна рудада 14 грамм алтын бар деп жазылган. Ошондуктан жергиликтүү тургундар ушул маселе боюнча туура маалымат берүү талаптарын коюп келишет. Бул боюнча шайлоодон кийин өкмөткө тез арада так маалымат берүүнү талап кыламын. Себеби жергебизден чыккан кен байлыктар элдин энчиси. Буларды биздин ата бабаларыбыз келечек муун үчүн деп мураска калтырган. Баардыгын туура пайдаланып, жаратылышыбызга зыяны тийбегидей иштете билүүбүз керек да.